Коопсуздук кеңешинин жыйынында президент Сооронбай Жээнбеков облустар аралык каттамды жабууну сунуштады. Кырдаалга карай республикалык штабка чектөө тартибин карап чыгуу тапшырмасы берилди. Ар бир жараныбыз өзү сактанганды, жакындарын сактаганды, үйлөрүн сактаганды үйрөнүшү керек. Мына биз кырдаал жеңилмесе экенин ачык айтып атабыз. Кырдаал оор деп атабыз. Ар ким өзүн милдетибизди таат кырганга абдан көз каранды. Абалдын курчушу эл арасында дагы кооптонууну пайда кылган. Андыктан өлкө башчысынын сунушун колдоого алгандар көп. Кайрадан айрым чектөөлөрдү киргизүү зарылчылыгы келип чыгууда. Айылдан келген жарандарга ушу шаарга кирбей турса, чектөөлөр киргизилсе жакшы болот эле да. Анан шаардагылар айылдарга барбай. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар Бишкекте кандай Кыргызстан, мына Борбор шаарыбызда кандай кырдаал болуп атат. Облустар аралык каттамдар деп атышат. Чектөөлөр керек. Киргизиш керек. Абал өтө куш болуп жатат. Адамдардын жашоосуна коркунучтуу да. Толук карантин кирсе эл кыйналып калат. Мындай этап-этап менен киргизсе дагы жакшы болот эле. Чектөөлөр киргизбесе болот, бирок эл көбөйүп кетти атат, ошодон көбөйүп кетти дагы Кыргызстан. Элдердин денсаулугу керек да, антпесе болбойт дагы да. Эмнеге башында Жалал Абадды жапканда Бишкекти жаппай жатышат? Элдер аймактарга кетип, вирус таркалып жатат го. Вирус Кыргызстанга жаңы келген кезде ар бир айыл блокпост коюп кирүү чыгууга чектеп көзөмөл аябай жакшы болгон эле. Ошол иш азыр аябай керек болуп калды. Эл тартипти такыр сактабай жайылып кетти. Айылдагылар, дарбазаларды жапкыла, шаардыктар келбесин. Жок дегенде сиздер таза туруңуздар. 450 дагы эмнени күтүп жатышат? Аман калабызбы? Региондордо шаарды жабыш керек. Кооптуу учур жаралды. Чүй областын Бишкек шаарын жапкыла деп ар бирибиз пост жазалы. Мисалга Ош шаарына эле күнүнө 80 миңдей унаа сырттан кирип чыгып турат. Кыймылдын көптүгүнө карай ооруну аймактарга таркатып албоо максатында бүгүнкү күнгө чейин карантиндик посттор иштеп келди. Ош шаарына кирип жаткан ар бир адамдын температурасы текшерилип, эгерде бийик болсо дароо четке алынып, тез жардам унаасы чакырылып, тиешелүү чаралар көрүлүп жаткан. Мына ушул жол менен ооруну райондон шаарга, шаардан районго таркатууга бөгөт коюлуп жаткан болчу. Дарыгерлердин жетишсиздигинен улам постордогу дарыгерлердин бардыгы чакыртып алынды. Бул процесс токтоп калды. Эми көзөмөлдү мындан ары дагы сактап калуу максатында бул постторду жаап салуу же чектөө киргизүү сунушталууда. Эми күч түзүмдөрү жөн гана шаарга бет капсыз кирип бараткандарга эскертүү берип жатышат. Албетте мындай абал ооруну аймактан башка аймактарга таратууга шарт жаратат. Ошол маска такпайбыз балам. Карантин болууда көрүп атабыз ооруну чалууда. Я, маска кадап ошого. Калга келген пас көрбөштөрдү. Азыр Ош шаарынын четинде 7 карантиндик пост калды. Ал жерлерде санитардык дарыгерлер текшерүүгө албаса, пост уюштуруудан эч кандай майнап жок. Бүгүнкүндө 7 пост иштелип атат да. Бул мыйзамда каралган ошо постторду иштеп атат. Биз да эми түшүндүрүштөрүн жүргүзүп атабыз. Мына Ош шаары бүгүнкүндө карантин. Бирок ошого карабастан региондордон келип, мындай өзүбүздүн шаардагы эле жарандарыбыз ушул блокпосттордогу коюлуп аткан талаптарды, медицина кызматкерлери койгон талаптарды аткарбастан мындай нормаларды бузган фактылар көбөйүп атат да. Ошондой эле өлкө башчысы массалык иш-чара тояштарга расмий чектөө киргизүү боюнча да тапшырма берген. 4-5 июль күндөрү Ошто 2 кыз узатуу тою токтотулган. Алардын бири жайлоодо эс алууда жүргөн жеринен артка кайтарылса, экинчи тойду өткөргөн Баястан рестораны 15 күнгө жабылып, айып пул салынган. Роза Ахматжан кызы, Бахтияр Асылбек уулу, 7-канал, Ош.